Assalamu алейкум, урматтуу катталуучулар, көрүүчүлөр. Достор, кезектеги автоунаа Шкода Rapid болмокчу. Биздин көрүүчүлөр. Бүгүн 4-күн базар деп келип алгандар дагы болду. Базарды токтотобуз, достор. Өткөндө көрдүңүздөр, менттер келип, баары ызычуу болуп, бирөөлөр комментарийге дагы жазган экен. Сен айыңган бир кыргыз бала бирөөнүн машинесин уруп алды деп. Уруп алган адам, эгер уруп алган чын болсо, биздин WhatsApp номерге байланышка чыгыңыздар, достор. Биз сүйлөшүп жардам бергенге даярбыз. Так, кезектеги автоунаа Шкода Octavia, достор. 2016 1.6 автомат коробка. Машиненин өзүнүн өңү ак, үстүнөн кошумча ак наклейка чапталган, достор. Көрүп турганыңыздардай, машиненин сыртынан жакшы, бар жогу ордунда. Анан алдынан, артынан историясында ДТП бар деди. Анан келген адамдарга, клиенттерге, кардарларга мен дагы өзүм болгондой айтып, если кааласа, историясына автотектен текшерсе болот дейт. Чехолдору мондай, коричневый цвет, мындай, сон көрүнөт экен, көрдүңүздөрбү? Мынакей. Өтө жакшы. Подлокотниги чейин бар. Ева ковриктери бар. Өтө сон. Так, дөңгөлөктөрү кышкы. Азыр жайкы дөңгөлөгү барбы, документ жагы кандай болот? Хозяиндан бир сыйра маалыматты алып берейин. Так, бисмиллахиррахманиррахим, от алдырып көрөбүз. Өчүп калды. Эмне эле кетти болуп кетти? Так, жакшы, достор. Так, комплектация боюнча кондиционер бар, подогрев передних сидений, өзүнүн штатный монитору, автомат коробка, блокировка, разблокировка дверей. Панелдер таптаза, капкара, сонун. Опа. Так, жакшы. Арт жагын көрсөтөйүн сиздерге. Байка ачып берип коюң. Немесин көтөрүп берип коюң. Так. Арт жагы боюнча, достор, таза экен, бирок арты кызыл менен отметка алынган дейт. Буну дагы өзүңүздөр бир сыйра карап көрөсүздөр. Негизинен угулдарда меткалары турат, эки жагында тең. Көрүп атасыздар, меткалары турат. Өзү машина ак, кошумча ак наклейка чапталыптыр. Мотор жагы боюнча сол жак крыло чечилген. Капоттун крышкасы дагы чечилген, достор. Анан оң жак крыло дагы чечилген. Оң жагы кичине мындай саргарып неметип калган, бир сыйра каратып аласыздар. Мотору майзек, Шкодалардын өзүңүздөр билесиздер. Кошумча маалымат катары айтып коелу. Бирок Шкода чем Солярис Риолорго караганда мягкий болот. Шумизалация дагы сонун болот. Документи боюнча айтып өтсөк, байке, документи боюнча. Документи боюнча кандай деп түшүндүрсөм, ошол өткөзүп алыш керекпи же туртурса болобу? Кааласа өздөрү ошол киши менен тааныштырып коем. Айына 1,5 миңден берип иштей берет. Любой паркында. Любой паркында? Ошол. Жайкы дөңгөлөгү барбы? Жайкы дөңгөлөгү жок. Жайкы дөңгөлөгү жок. Акчасын канча койдуңуз сен? 560 ушундай коюп атабыз. Келиштирип койдук да баасынчы. Келиштирип эле, а? Ал көп сураган жок. 580 деп эле, а? Машинаны жакшы ниетте алдык эле. Үй алдык, ошо үй. Мындай, неге конкретный причинасын эмне машинаңызды сатып аткан? Үй алдым. Ошо бирөөдөн бир аз акча алдым эле, ошону беришим керек болду ошо эле. Жакшы. Азыр кредит алган болбой калды. Кредиттен көрүп, байке, кудай кааласа машинаңыз өтөт. Жакшы экен, жакшы айтапсыз. Салон жагы да өтө таза. Ийгилик, жакшы сатып алың. Буюрса, достор, чала бересиздер. Мына. Машинанын турган турпаты ушул. Номер описанияда болот. Чалып, бир сыйра текшерип, акчасы 560 миңдей. Дагы кичине түшөт, нак алармандар болсо. Мен сиздер менен коштошом анда. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта туруңуздар.